тактап коесузбу, саламатсызбы, тактап коесуздар. Кайсы критерий менен талаптар кандай, анан ким бара алат да? Канча убакытка, анан кайсы кесип боюнча так. Азыр биздин жарандар сугуп атса, өзгөчө жаштар же мамлекеттик кызматта иштегендерби, ошо тактап коелу да. Рахмат. Жетиден көп направления боюнча финансы, экономика, бизнес, менеджмент, юриспруденция жана башка магистратура. Толук окусаңыз, толук кайсы направление боюнча? Если у вас на русском, прочитайте на русском тогда, да? Финансы, экономика. Жооп бериңиз. Жооп бериңиз. Со стороны государственных служащих, это все государственные служащие, ограничений по направлениям у нас нет. Как правило, едут в основном финансисты, экономисты, юристы и так далее. Всего в общей сложности было направлено 19 магистрантов предусмотрено, одна докторантура, в общей сложности более 300 было направлено с момента. На сегодняшний день 20 будет, в августе отправлено 20 человек. 20 человек совершенно. Нет, стажа нет. Нет, стажа нет. 2 жыл стажы бар болуш керек, 40 жашка чейин. Анан ушинтип так жооп бербейсиздерби, урматтуу жетекчилер, сразу эле. Мына азыр канча адам угап туруп, адаш алып, стаж жок деле магистратура тапшырсак болот деп сүйүнүп алышат да. Точно 2 года? Байкесе. 2 года стажа. Сиз ана жооп бериңиз, башынан аягына чейин. Алдыңызбы микрофон, эним жооп бериңиз. Хорошо, макул. Кайсы кесип боюнча, анан адашып азыр угуп алып туруп, мен мисалы буну интернетке чыгарам азыр. Хорошо, макул. Окутуу мамлекеттик башкаруу, эл аралык мамилелер, социалдык өнүгүү, тынчтыкты орнотуу, аймакты өнүгүү, экономикалык саясат, бизнести башкаруу, эл аралык укук, айыл чарба, экология, инфраструктура чөйрөсүндө саясат, энергетика тармагында саясат, маалыматтык технология жана коммуникациялар сыяктуу тармактар каралган. Окуу англис тилинде болот, 40 жашка чейин бир ограничение бар. 2 жыл стаж и до 40 лет. Мамлекеттик кызматтын 2 жылдык стажы болуш керек. Мамлекеттик же муниципалдыкпы, же только мамлекеттик? Только мамлекеттик. Мамлекеттик же муниципалдык. Же муниципалдык кызматтын 2 жыл кызматы 40 жашка чейин ошол направление боюнча кете алат, 1 жыл окуйт. 1 жыл, 2 жылбы? 2 жыл окуйт. 2 жыл окуйт. Все, рахмат.